Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр! 2022-жыл, 21-январь, Жалал Абад областы, Сузак району, дагы деле болсо Жергетал айылындабыз. Бул чыгарылышта да сиздер менен чогуу Бакыт мырзанын өспүрүмдөрүн көрөбүз. Ассалому алейкум, Бакыт мырза, кандайсыз, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Бүгүнкү чыгарылыштардан айтып кете турган болсок, Жашы кунан, жазга бышты, жазга 3 жаш болот. Эки өспүрүм көрсөтөсүзбү? Ооба, экөө. Биринчиси бул? Бул биринчиси, ооба. Жерде кашка. Жерде кашка. 2 жашарбы? 2 жашар, жазга 3 жашар болот. Жазга 3 жашар болот, бышты болот, э? Бышты. Бул эми сизге кайсыл жактан келип калды? Буну базардан эле келди, базардан эле алдым. Базардан өзүңүз көрүп, билип алдыңыз, э? Эмнеси менен жакты өзүңүзгө? Мага сыны жакты, ошо жоондугу, анан өзүбүздүн кара байыр экен. Анан саткан адам дагы сал ата теги күчтүүрөөк деди, жакшы аттын балдарынан деди, түбү кара суудан деди. Түбү кара суудан дедиңиз, э? Анан жоон жолпу жакшы нерсе экен, сындуу. Өзүбүздүн эле кара байыр жылкылары, э? Ооба, өзүбүздүн эле кара байыр жылкылар. Бою канча чыгып калат? Бою 1,55 чыкса керек, тартпадым, метрге тартпадым. 1,55ке чыгып калат. 1,55ке чыкса керек. Кандай болду жооштуктары? Жооштугу жакшы экен, жакшы экен. Мингенге? Мингенге, баардыгына жоош экен, жакшы экен. Өзү мингичип экен эле же өзүңүз? Мингич экен, жаш бала миниптир, жаш бала тарбиялаган экен. Кичине тарбиялаш керек экен, кичине тарбия керек. Тарбия керек экен. Ооба, баары эми өспүрүм нерсе да, баары тарбия керек. Анан ал деле ачыгын айтты, жаш бала минген деди, тарбия көргөн эмес. Ондой мингенде үстүлөрү кандай? Үстүлөрү толо, үстүлөрү жакшы, баардыгы жакшы үстүлөрү. Ден соолугучу? Ден соолугу, жеп ичкени өтө жакшы экен. Жеп ичкени жакшы. Бирок жем берип көрө элекмин. Жакындан бир көрүп коелу. Беде жеп эле турат. Беде жеп эле турат. Сиздерге жаккан болсо, өзүңүздөр дагы жакындан келип көрөсүздөр. Көкүрөктөрдөн көрсөңүздөр болот, мына колтуктары да аябай жакшы, кенен десек дагы болот. Туяктары таза болду экен? Туяктары таза экен, ооба. Алдыңкы буттары такаланган экен. Алдыңкы туяктары такаланды, э? Ооба, аркаңкы буттары такаланган эле экен. Соорларынан дагы көрсөңүздөр болот. Алдыга бир аз бастырып коесуз, э? Аркаңкы чат аяктан көрүп коелу. Бери бастырып коесуз. Жакшы. Эми баскандарынан бир аз көрөлү дагы, андан соң ооба чаап көрөлү, э? Басыктарынан көрө жайлатып бир бастыра бересиз. Эми кое бересиз, э, узунунан. Чынында бир аз тарбия керек экен, э? Керек. Жаш нерсе экен. Эгер жакшы тарбиялап минген болсо, өтө жакшы аттардын бири болуп чыгат го дейм, э? Баасын айтыңызчы, канча дейсиз баасын? Баасы эми 130 000 эле деп атам. 130 000 деп атасыз, э? Сүйлөшүүлөр болобу? Сүйлөшүүлөр болот. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, бул Бакыт мырзаны көптөн бери жакшы аттарын чыгарып сатып жүрөбүз. Эгер сиздерге ушундай жакшы өспүрүм керек болгон болсо, чалып байланышыңыздар экранда номерге. Биринчиси болду. Эми экинчисин көрөбүз. Бизден алыстабай туруңуздар. Экинчисин чыгара бересиз. Урматтуу көрүүчүлөр, мына эми Бакыт мырзанын экинчи өспүрүмү дагы даяр болуп чыгып келди. Ушул жерден сиздерге жакшылап көрүп, алгач маалыматын алып көрөлү. Бул өспүрүм ар жактан басып келе жатканда эле мен бир нерсесин байкадым. Өңү түсүн карасаңыздар, хадиске дал келе тургандай өң түстө экен. Көрүп турасыздар, өзү өңү кара, бир аз кашкасы бар, мурдунун учунда ак. Эми туяктарын көрүңүздөр. Туяктарында мына алдыңкы сол туягында бир аз агы бар, аркасындагы туягында дагы сол жагында бир аз агы бар. Эми бул хадиске ушундай дал келе тургандай өң түстө экен. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Айтыңызчы, эми бул кандай тай болду? Жашы канчада азыр? Бул бышты. Бышты болуп калды, э? Кол бала, өзүмдүн бейим баласы. Өзүңүздүн бейиңиздин бала. Демек, кол бала турбайбы? Кол бала. Өзүбүз чоңойтконбуз минип жашынан. Порода кандай болду? Порода кара байыр. Кара байыр жылкыларынан. Улактарга чабып көрбөдүңүзбү? Улактарга чабылып атат. Теке улактарга. Теке улак жактарга, э? Теке булактарга барып чабып, өтө курч, күлүк нерсе. Атасындай, атасы курч, күлүк болгон да. Бою канча чыгып калат экен? Бою 1,5. 1,5. Туура эле. 1,50 десек. 1,50. Туура болот. Жакшы. Ден соолуктары кандай болду? Ден соолугу жооп. Жооп. Аллага шүгүр, жакшы. Жаныбар өзү дагы көрсөтүп атат сиздерге, тиштеринен көрсөтүп берип атат. Кабактарынан көрсөңүздөр болот, көкүрөктөрүнөн. Сиздерге ден соолук жактарынан бир көрсөтүп коеюн, андан соң бастырып сиздерге толук көрсөткөнгө аракет кылабыз. Така кылдыңызбы, кылбадыңызбы? Така кылдык. Кандай болду, жоош эле? Такага. Тургандары? Жакшы, такага жакшы туруп берди. Мындай көрүнгөндө эле өзү жоош экени байкалып, билинип турат. Эми кимде ким ушундай өспүрүм издеп жаткан болсо, жакындан келип көрсөңүздөр дагы болот. Эми бир аз бастырып коелу, баскандарынан байкаштырып көрөлү. Мына жака бастырсаңыз, ылдыйга. Жакшы, бери кайра бересиз. Бул жагынан да көрүп коюңуздар. Бастарынан көрдүк, эми бир аз чуркаганынан көрөлү. Бир эки узун коеруп коесуз да, чапсак боло берет да. Ооба. Жаныбар чуркагандарында сөз жок, куйруктарды көтөрүп, чимирилип бир кетет экен го жаныбар. Чынында айткандай эле күлүктүгүндө сөз жок. Жаныбар өтө сонун. Ой, ой, ой. Болот, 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 болду. Өтө жакшы чуркаганы, кеп жок экен жаныбарда. Эгер кимге жаккан болсо, өзүңүздөр дагы келип чаап көрсөңүздөр билинет албетте. Эми жакын келсе, сиздерге баасын айтайлы. Баасын канча деп турат экен? Көрдүк, өтө күлүктүгүндө сөз жок. Жаныбар чимирилип гана бир кетет экен. Оозу кандай, жумшак эле? Оозу орто. Негизи баягындай көнөт да. Мен постоянно чабып эме болду. Токтото турган жерде токтойт. Ооба, токтото турган жерде токтойт. Жакшы, өтө сонун. Чуркагандарында кеп жок. Эми баасына келеличи, канча деп турасыз? Баасын 150 деп атабыз. 150 сомго, э? Урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 150 000 сомго коюлуп жатат экен. Кимге жаккан болсо, мына ушундай жоош, жакшы күлүк аттардан издеп жүргөн болсо, туяк, карматуу, бир кылык немеси жок да. Өтө келип сүйлөшүп алсаңыздар болот экен. Жаман айыптары жок, э? Кулумдан караганга билбейм да. Андай эгер айыптары болгон болсо, айтып тастаңыз. Үркүгөн, ооба. Кереги жок, антип айыбын жашырыпчы. Жакшы, өтө сонун. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге бул чыгарылышыбызда эки өспүрүмдү көрсөттүк. Сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Маяк ТВ каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуңуздар.